Assalamu alaikum hurmatlı biznesmenler, kadırman mekendeşler, salamatsızlar mı? Biz uçurda Jalalabad şaharındayız. Jalalabad şaharındağı una bazarga jakın yerde satıla turgan zamanbap mal soyuucu jay bar eken. Hazır biz una bazardın janına keldik, buljak menen keldik tuğandar. Buljaktan gelip ele una bazardın negizgi darbazasına tüz ötpöy, deri aylanıp burulasızlar dağı buljaka jüresizler. Tüp düz barı anan te tigin arkı çekeden solga burulup ötesizler. Uşul tuşta, te narakta. Tuğandar, men satıla turgan obyektke kelip kaldım. Azırkı una bazardan tüz ötüp, Açistitilni Sarujeniyanın artına taktav aytkanda te tigi jerdegi şagal zavottun janına kelip, andan beri öttük. Beri agırak ötsöngüzdör, aylanası büt tosulgan teritoriya var. Darbazasından tetigi yerden içkeri kiresizler. Kirgende sol tarafta taş zavod var. Andan ötsöngüzdür. Bu yerde can imaratlı köresizdür tuğandar. Satıla turgan obyekt zamanbap mal soyuucu jay. Mına uşul tuğandar. Janında narjağında karantinli zonası tağırağı mal soyuucu jaydın sarayı oşol. Anısı menen koşulup satuğa koyulup jatat. Sizler kaysı yerde bolsoñuzdar dağı mani verip kulak töşe uğup durunuzlar. Hazır bu imaratı içki şartın toluk körsötüp çıkavuz. Eske salayın bu imarat uçurda Ayıl Bank'tın balansında turat. Ayıl Bank minen süyleşip köyrük müönötkö alsanızlar da boluşu mümkün. Hazır Ayıl Bank'tın ökülü meni menen çoğu geldi körsöt bergenge dayar turat. İçki şartın dağı körüp çıkavuz. Sizler uğup durunuzlar. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. İşleriniz jakşı mı? Jakşı jakşı. İşte vatandaşlar mı? Ova, kuda şükür. Biz anda başta verelim, soru cevap kılalı. Bu ne gizli zamanbap mal soyuucu jay? Bundan kança verir? 3 yıl, 4 yıl burada açılgan beli? 2017 yılı açılgan. 2017 yılı açılgan. Bu tamojnoy sayız, je bolbosa EAS'tin talabı menen açılgan mı? Ova, EAS'tin talabı menen jamlı zamanbap mal soyuucu jay katarı açılgan. Açılgan. Бирок тилекке каршы учурда иштебей эле турат. Ооба, иштебей турат. Айыл банктын балансына өттүбү? Ооба, өткөн, өткөн. Эми Айыл банк кайра сатууга коюп атат экен да, частный лицого. Эл алсын, бизнесмендер алсын, иштетсин деп атыпсыздар да? Ооба, ооба. Жериңиздер канча сотик? Жерибиз 34 сотик. 34 сотик. Мынал жактары бүт сиздерге карайт. Бул жак эми нар жагы таш заводтун территориясы болсо, примерно ушул туштан бул жагы окшойт, а? Ооба, ооба. Bu ne mi? Kızıl kitabı menen arkitektörler de alıp gelip Alaturgan tarafka tak çekeraların körsötü öt görüp biresizler. Ova ova. Bu zaman bak kurulgan imarat. Uzun tuğrası kanca? Uzun tuğrası 25'ke 17. 25'ke 17. EAS'tin talabı menen emi bul büt utüplenli, utüplenli jasalıp kurulsa kerek ha? Ova, bardık zaman bak bağı utüpleniyası, atapleniyası bardığı şartlar men, su, kanalizasiya. Bar jok toğru kurulgan. Bardığı kurulgan. Mına bul eşiklerden personaldar kirebi? Ova, bul eşiklerden personaldar kiret. Mına imaraттын сырткы фасаты бүт декор болгон. Анан агабыз айткандай, сырты жылууланып тур туугандар. Терезелери бардыгы пластиктен коюлуп тур. Айланасы асфальт болгон, байрагы эле турган жай менен. Kırışaları, frontondoru, büyüt barı casalıptır. Ana Sokol'dan sırtı mına sarı mramur taşminin casalgan tuğandır. Yemi bulacak ne ötöz? Bulacak ötö turgan bozuk. Canagıyla aitkan sarayı, takta aitkan da karantinli zonası. Negizi EAS'tin talabı boyunca zamanbap mal soyuucu jaydın aldığında karantinli zonası sarayı boluş gerek tuğandır. Biz hazır bulacağına gelip kaldık. Negizi maldı alıp girip soyuğa dayarday turgan soyuğa alıp kire turgan jagı ushul jagı oşoyt a? Ooba ooba ushul jagı mı? İmarattın uzun turası 17'ye 25 dep aytıldı. Biz bul jagına dagı ötüp bir köz jügürtüp körüp koyalı. Buna menen bul jagına dagı aylanıp ötsö bolot eken tuğandar. Negizi obyektin aylanasın büt aylandırıp koskon eken. Mınal jaktan dagı выходтары бар экен. Бул жагынан дагы кирип чыгууга мүмкүн экен тугандар. 17'ye 25 дедиңиз а? Ooba 17'ye 25. Aylanasında büt jarıktarı dağı koyulup dur. Jakşı.
Malды ушул жагынан алып келебиз дагы. Алып келебиз бул жагына ушу атайын чоң эшик жасаган. Жүрүңүз, ички шартын көрүп чыгалы. Бисмиллахиррахманиррахим. Бир катар эми сиз банктын өкүлү болсоңуз дагы, колдон келишинче билгениңизди айтып түшүндүрүп бересиз, э? Бул жактан малды алып кирет. Мол жака. Мол жака алып кирип туруп, алып киргенден кийин моо жер жабылат. Жабылгандан кийин моо бул жака өтүп. Охо. Ой, заман болуп жасалган экен ай. Ооба, ооба. Машалла. Мага карагыл э. Европадагыдай го бияк, а? Мына бардык оборудование жаңы бойдон. Жаңы бойдон деп. Тиги асты бут жагы көтөрүлөт. Бут жагы көтөрүлгөндө буттары малдын буту чыгып калганда баш жагы кыбыланы карап калып калат. Анын баш жагында адал союу ыкмасы. Ыкмасы менен мусталат, мусталгандан кийин тиги бутунан илинип үстүнө чыгат деген. Үстүнө көтөрүлөт. Бул жак менен көтөрүлүп келип туруп, моо жерден териси шылынат. Моо жерден ба? Моо эмелерге ороп, чынжырларга ороп туруп, териси шылынат. Териси шылангандан кийин бул атайын линия экен да, караң э, туугандар. Моо карасаңыздар, бүт заманбап техникалар менен жасалыптыр. Мисалы, малды биринчи алып кирип, мунун ичине карап камап туруп, анан жаткырып туруп, муздап кууланы каратып туруп, анан сою деген. Мына бул каражаттарды караңыздар. Бүт мына оцинковка менен жасалган экен, а? Ооба, ооба. Заманбап жасалыптыр. Атайын моторчиктер менен үстүнө бүт ферманы сваркалап жасап чыгып, анан линиянын тиги тросторун отургузган экен, а? Илгичтерин, э? Бар жок автоматизированный. Автоматизированный. Көрдүңүздөрбү? Анан имараттын ичи жарык экен туугандар. Астыңкы дубалдын астыңкы тарабын бүт кафелдептир. Негизи мына ушул зал мал союучу зал экен, э? Ооба, ооба, мал союучу зал. Атайын мындай жогорку чыңалуудагы электр линиялары дагы тартылып, киргизилип, рубильниктери, автоматтары, мындай релейни защиталары бүт бары коюлуп тур туугандар. Астын стяжка кылып тур. Мындай канага турган, сууга турган лоточолору менен жасалыптыр, э? Сразу канализацияга кетет. Сразу канализацияга кетет. А мына жерде дагы бир касап турат туугандар, э? Эссе менен чыгып, бул жерде дагы бир терисин сыйрабы, башын алабы бир нерсе кылат дейм, э? Эй, багы терисин биринчи багы бут жактарын ачып берип туруп, да терисин чынжырга илештирип берет. Илештирип берет, Ал жерден илештирип берет да бул жерге келип туруп тартылганда терисин ылдый жака тартып түшүрөт. Тартып түшүрөт деңиз. Жакшы. Негизи бул жерде бир 4-5 персонал иштейт туугандар. Анан суулар дагы киргизилиптир мына жактарга. Көрүп турасыздарбы? Бул жагына өтө турган болсок, узун келген линия көрүп турасыздар. Илинген эт малдын эти ушуну менен линия менен тетиги төргө чейин барат экен. Бул жакта кандай процесс жүрөт? Азыр аны дагы бир катар мындай көрсөтүп коелу. Мына жерде дагы бир туша, туша келип, моо жерде токтойт. Токтогондон кийин моо жер моо казанчанын үстүнө ичек пачагы түшүрөт. Түшүрөт. Түшүргөндөн кийин бул жак канасы ошо ичектерди жууй турган канасы. Канасы. İçeği çavağı, kellesi, payçası, verdik bu şey yana düşüyor da düşüyor da. Ne gizli içki aparatları şu cagına girdik en de. Ava. Cuğuluğa. Cakşı. Anan tuşanın özü bu cagına ötüp no aramen pilamen kesilip. O aramenin aralanıp. Aralanıp. Ona o cerde aralanıp duganlar. Müçölenip, kesilip, maydalanıp. Anan ki kalagandai kölümde maydalayıp de. Sizler kandaya açsanızlar o şundoy maydalap verin. Анан ошол боюнча араба менен бияка кайра экиге бөлүнүп туруп линия менен кетет да моо жерден эки камерасы бар. Холодильникпи бияк? Бияк холодильник. Алар холодильник экен да. Телефонуңуз жокпу мына? Так, мына жарык эле көрүнөт экен, түз эле көрүнүп атат эми азыр свет жок окшойт, а? Ооба, азыр. Мына үстүндө полностью илгич линиялары менен курулган турбайбы, а? Бул эми ИАЭС'тин талаптары боюнча 2 камера болуш керек дегенден 2 камера курулган деген. Ооба. Бул биринчи камера, бул уже готовый продукциянын камерасы. Готовый продукциянын камерасы туугандар. Жакшы, могу жерде мына Алтынет ИАЭС дейт. Мал союучу жана кайра иштетүү ишканасы дейт го, а? Жакшы, мынакей.
2 камерасы менен. Анан бул жактан уже готовый продукция чыгып кетет. Сыртка чыгып кетет. Ооба. Выход деген да бул жак, а? Ооба, выход. А нарагынан портер-сортер менен келип чыгып кете берет, э? Ооба. А, жакшы. Демек ушул жерден чыгып кетсе болот экен. Эми башка бөлмөлөрүндагы бир катар көрсөтүп кое берели. Мына жакта бир дагы бир чакан бөлмөсү бар экен, э? Мындай чакан бөлмөлөрдөн көп дейби бул жерде? Көп, көп, көп. Чакан бөлмөлөр. Мынакей, туугандар, бизнесмендер, мындай заманбап мал союучу жайларга негизи өтүшүбүз керек. Мына жерде дагы бир диспетчер отурабы, кабинет экен туугандар бул жерде. Көрдүңүздөр? Мына жагына жүрө турган болсок, буякта дагы бөлмөлөр бар экен, эми азыр свет жок, караңгы экен. Караңыздар, өтө эле караңгы эмес, бирок сиздерге дан эле көрүнүп турса керек. Мына жакта дагы бир выход бар экен. А бул жагына бурулуп, бул жагына кире турган болсок, баягы эле ичеги чабагын жуучу бөлмөсүнө өтүп калат экенбиз. А мунун бурчунан мына жактан дагы бир выход бар экен. Бул жагынан дагы кирип чыгууга мүмкүн экен туугандар. Мына заманбап мал союучу жай деп мына ушуну айтсам болот. Негизи талап боюнча ушул нерселерге, ушул жагдайга өтүшүбүз керек туугандар. Аябай сонун. Жакшы. Мына жакта да каналар бар окшойт, а? Ооба, ооба, бул жакта багындай да. Оо, раковиналарын караңыз. Заманбап жасаган экен, а? Багындай бурава сталине колун койгондо сууга турган сенсорный. Сенсорный. Чувствительный, да? Ооба. Мына жакка кире турган болсок. Аа, персоналдар биринчи жанагы жактан кирип туруп, биякта гигиеналык тартипти сактап, кийимдерин алмаштырып, а? Ооба. Дезинфекцияланып анан бери кирет турбайбы, а? Ооба, ооба. Жакшы. Мына, бул жакта эми караңгыраак экен, эшик жабылып экен туугандар. Мол жагын көрсөтүп коелу. А, мына ушул ход менен кирет. Ооба, бияк раздевалка. Раздевалкасы. Алмаштырып анан бияка кире берет экен. Санузел. Бул жактары санузел. Душ, санузел. Душ, санузел. Бүт баары суу киргизилип, кафелденип, аябай жакшынакай, татынакай жасалган экен туугандар. Мына жактары да бөлмөлөр экен. Ооба. Мына бул бөлмөлөрдүн эми ар биринин өзүнүн кызматы бар туугандар. Жакшы, сонун. Мына эшиктери дагы ичкери түртсө да ачылат экен, тартса да ачылат экен, э? Ооба. Моо, карагыла. Механизмдер аябай мощный экен да, моо, карасаңыздар. Негизи кармабаш керек да, түртүп эле ача берет, э, мына эшикти. Ооба. Бул жерде. Мына жакта дагы канасы бар экен. Ооба, бул деле ошондой эшик. А, баягы сырттан кирген эшиктин бирөөсү ушул негизи. Бул деле сыртка ичкериге ачылат. Сыртка ичкериге ачылат. Мына туугандар, көрдүңүздөрбү? Көрүп атасыздарбы? Жакшылап карап алыңыздар. Заманбап экен. Сразу эле келип электр тогундагы рубильникти көтөрүп эле сразу ишке сала берсеңиздер болот экен да. Даяр экен да, а? Даяр, даяр. Даяр экен. Эми туугандар, мен сиздерге ушул убойный цехтин жанындагы карантинный зонасындагы барып көрсөтүп коеюн. Ал үчүн кайра эле сыртка чыктык. Мынабу сарайдын узун туурасы канчага канча? 35ке 15. 35ке 15. Бул дагы пышык кирпич менен армированный курулуптур, а? Ооба. Эми бул деле ЕАЭС'тин талабы менен курулду да. Ооба, ооба. Крышасы дуухскат, аябай сонун жабылыптыр. Фронтондорун дагы бүт жакшынакай кагыптыр. Бул жагына форточкаларды коюптур. Аябай сонун. Негизги эшиги бул жагында экен. Бир кирип көрөлү. Көрөлүчү мына карантинный зонасын сарайын дагы көрүп коелу. Охо. Мына акырлары сонун жасалыптыр го, а? Эми алып келинген мал ушул жерде пока даярдалып, медициналык көзөмөлдөн өтүп, анан алып кирилип союлат да, туурабы? Ооба, туура. Мына бир катары акыруу, экинчи катары акыруу туугандар, анан мына үчүнчү катары. Көрдүңүздөрбү? Үч катар мал байланат экен. Бука болобу, саан, уй болобу, ат болобу, жылкы болобу, бардыгы ушул жерге байланат туугандар. Мына бул жагы проходу. Ошо бул жердеги кызматкер чөп жем салып карап турат. Бүт чыгачтар сасын экен, ай? Ооба, бүт чыгач. Муш үчүн болуптур. Сон. Мына асты бүт стяжка болуптур. Сарайды караңыздар, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Аябай чоң сарай экен, узундугу 35 метр, туурасы 15 метр экен. Ар бир катарга жок дегенде бир 50дөн бука байланган да, 150 бука жөн эле бата турган сарай экен да, э? Ооба. Жакшы. Келиңиз эми. Сиздер Айыл банк, эми сиз Айыл банктын өкүлүсүз. Бир бааны ойлонуштуруп, баасын коюп атасыздар да. Негизи баягы
bankta dele balansı stoymusti bolsa kerek Nural. Ova balansta balanslık bağısı var. Balanslık bağısı var. Kança değilsizdir emi? Balanslık bağısı 17 yarım milyondun tegireginde. 17 yarım milyon çemte eken. Daha başta. Bağında bizden eme bolot satkanda налог с продаж деген 2% бар. Ошо менен кошулганда эменин тегерегинде болуп калат. 18 миллиондун тегерегинде болуп калат. 18 миллиондун тегерегинде болуп калат деңиз, а? Демек сиздер бааны 18 миллион сом кичине сүйлөшүүсү бар, кеми бар дегендей кылып атат экенсиздер да, мындай. Эми балансы стоимусу канча болсо, ошонун тегерегинде баягы налогторун эске алып сүйлөшөт экенбиз да, туурабы? Бул бир жагын айтып кетиш керек. Насыят түрүндө берсе деле мүмкүнчүлүгү бар. Кайра эле айыл банктан насыя алсак болот. Зор экен да, канча жылга бересиздер мисалы? 3 жылга чейин бере алабыз. 3 жылга чейин. Анын шарты бунун 10%ын биринчи төлөш керек. Анан 3 жылга чейин бере бересиздер. График түзүп беребиз. Ооба. 10% болгондо эми 1 миллион 800 миң сом первоначальный төлөйт экенбиз, анан калганын дагы 2-3 жылга сүйлөшсөк болот экен да? Болот, болот, болот. Мисалы 24 айга, 36 айга бөлүп коесуздар, канчадан туура келсе ошону биринчи айдан баштап төлөп кете берет. Ооба, ооба. Жакшы экен, туугандар, көрдүңүздөрбү? Биз баасын сиздерге айттык, 18 миллион сом кеми бар деп атат, эми баланстык стоимости менен налогторун эске алып сүйлөшсөңүздөр болот экен, ал үчүн сиздер ушу айыл банкка келсеңиздер, э? Жалалабадка келебизби? Каяка? Жалалабадка, Жалалабадка келебиз. Адрес кайерде? Кайерге барып сүйлөшсөк болот. Жалалабад шаары Балтагулов көчөсү 20. Эски Пушкина 162 деген дарек боюнча. Ошол дарекке келе беребиз. Ооба, ошол дарекке келе беребиз. А мына жерде дагы запас септиги бар окшойт, э? Сливной яма. Сливной яма туугандар. Мынакей. Ошондо чек арасы мынау асфальт басылгандан бер жагы. Тиги жерде баягы унаалар келгенде дөңгөлөктөрүн дезинфекциялап анан берип өтөт. Ошондон бери келгенде мына яманын бер жагы менен түз мына машинага чейин барабы? Ооба, машинанын бул жагы бет. Машинадан бияка кетет. Шагыл турган жерге чейин да. Шагыл турган жерге чейин. Мына сарайга нар жагы уланып курулуп турат, башка бирөөнүкү окшойт, э, кошунаныкы. Ал кошунаныкы. Кошунаныкы. Түшүнүктү. Ошо мына бышык кыштан курулган сарай сиздердики да, канаттериңиз жана. Ооба. Түшүнүктүү. Туугандар, биз колдон келишинче болгонун болгондой көрсөтүп бердик. Эгер ушул имаратты, ушул объектти алып бүгүнкү заманбап талапка ылайык иштейбиз десеңиздер, көзүңүздөр жетсе, эркиңиздер жетсе, анда банк менен сүйлөшүп көрүңүздөр. Бөлүп төлөө жолу менен дагы насыялык түрдө алсаңыздар болот экен. Ойлонуп көрүңүздөр. Жайгашкан жери туугандар ушу Жалалабад шаарынын батыш тарабында Очистной сооружениянын артында, э? Мына машина базар жагы. Машина базар жакта да, кыскасы. Мына жакса сүйлөшүп көрүңүздөр. Башка сөзүңүз жокпу? Рахмат, башка жок. Баарын көрсөтүп бердик, э? Электр энергиялары тартылып келиптир, суулары келиптир туугандар, жарыктары коюлуптур. Канализацияга туташтыр, кошумча сливной ямасы бар экен. Айланасы асфальт болуптур. Имарат утеплённый, ички шаарды тим эле укмуш, Европадагыдай. Кыскасы ал сай иштетсе болот экен. Болот. Заманбап жашоого түшүбүз керек баары бир. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар.